Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Бүгүн бир кыргыз мекендештин үйүнө келдик. Үйүн сатыкка койгон. Үй жаңы, тогуз кабаттуу үйдүн экинчи кабатында, 2018-жылы берилген үй экен. Жаңы, монолитный, кирпичный. Үйүнө кирип, толук тартабыз. Эгерде кызыккандар болсо, бизден маалымат алсаңыздар болот. Метро Лукмановскийден 7-8 мүнөттүк жол, 610 метр экен. Жанында остановкалар бар. Үйдүн алдында детский площадка, волейбольный площадка, парковочный место дагы кенен экен дайыма. Үйдүн ремонту боюнча мыкты жасалган, өздөрү үчүн жасашкан экен ремонтту. Үйдүн эмеректери боюнча көбүн таштап кетебиз деди, өзүңүздөргө алып калсаңыздар болот. Бул үйгө жөн гана кирип жашоого болот, бүт баары от и до даяр десе болот. Үйдүн кухнясы боюнча айта кетсем, квадрат метри абдан сонун, 11 метр квадрат. Бул ар бир айымдын кыялы болсо керек. Суусу фильтрленет, тазаланган суу. Кенен кесири, отуруп тамак жасаганга дагы абдан ыңгайлуу. Байкасаңыздар, лоджиясы дагы абдан мыкты, ойлонуп жасалган. Вид из окна абдан кооз, эшиктин баардыгы сонун болуп көрүнөт. Туалет менен ванна өз өзүнчө. Бул дагы квартиранын эң чоң плюсу демекчимин.